интернет желесиндеги сайттардан алынган акыркы маалыматтар менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда бүгүн мен аны нурдөөлөт таштанбек уулу айтып берем саламатсыздарбы көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот ал үчүн ютуuбта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар президент жарлыгы менен шайлоону жылдыра албайт турсунбек акун Шайлоны эч ким албайт мындай пикирин биринчи радионың түз эфиринде укук коргоочу турсунбек акун билдирди эфирде парламенттик шайлоонун жылдыру керек пе, мыйзамдык жолу кандай деген суроолор талқуланып, аға борбордук шайлоо комиссиясының мұрдағы мүчөсү Жарқын бапанова укук қорғаушы Тұрсынбек акун жана саяси илимдердин кандидаты политолог бақыт Орынбеков қатышты. эгер президент шайлоонун мөөнөтүн жылдырып койсо аны сындагандар эки эсе көп болот президент кызмат абалынан пайдаланды адамдардын укугун чектеди пандемияны туура эмес пайдаланды деген сын пикирлер айтылат бирок шайлоону эч ким токтото албайт азыр парламенттик шайлоону токтотуш керек деп кыйкырып жаткан депутаттардын партиялары шайлоого катыша турганы боюнча борбордук шайлоо комиссиясына арыз берип жатышпайбы президент шайлоону өткөрүү боюнча жарлыкка кол койду себеби конституцияда ошондой жазылган президент жарлыгы менен шайлоону жылдыра албайт деде турсунбек акун деп жазат елдік медиа порталы депутат Эльвира сурабалдиева туркиядан келген атайын борт менен дарылануға кеткен ишкерлер жөнінді айтуыда, социалдык тармактарда тарап жаткан кээ бир чиновниктер үчүн уюштурулган чартердик каттамчуусу дагы деле токтобой келет саламаттык сактоо башкармалыгынын башчысы айнур акматова брифинг маалында саламаттык сактоо министри сабиржан абдикаримовдун жана анын орун басары нурболот үсөнбаевдин республикалык жугуштуу оорулар ооруканасында дарыланып жатышканын айтып жогорку кеңештин депутаты элвира сурабалдиева дагы социалдык тармактагы баракчасына бул окуяга байланыштуу билдирүү калтырган германиядан жана түркиядан биздин өлкөгө атайын учактын келиши боюнча германия немис улутундагы оор абалда болгон жаран үчүн ысык көлгө атайын борт жөнөткөн экен ал эми түркиянын сервис борту менен бир нече жеке ишкерлер дарылануу үчүн учуп кеткен биздин саламаттык сактоо министри маалыматтарга караганда бул жакта эле экен деп жазган депутат айым өз каалоосу менен обсервацияга барып иштеп жаткан жыйырма жаштагы кыз каза болуп калды бишкектеги обсервациялардын биринде өз ыктыяры менен барып мед айым катары иштеп жаткан бешинчи курстун студенти каза болуп калганын данияр амат аттуу дарыгер өзүнүн социалдык тармактагы баракчасына жазып чыкты абдан өкүнүчтүү жаш экен энтузиазм жана мекен алдындагы милдет анын ишке чыгуусуна түрткү болгондур анан дагы обсервацияларда реанимациялык иш чаралар үчүн шарт түзүлгөн эмес интубациялык мешоктор амбулатордук каражаттар ларингоскоп шокко каршы аптечка да жок адамды сактап калуу үчүн негизги атрибуттар жок студенттер ыктыярчыларды ишке чакыруу менен аларды отко салып беришти балким аларды жок дегенде эки апта окуудан өткөрүү керек эле юридикалык жактан көптөгөн суроолор жаралууда силер ата энеңер үчүн жалгызсыңар бул оорду толгус жоготуу деген ал өз билдирүүсүндө ал эми атын атагысы келбеген окуянын күбөлөрүнүн бири маалымат булактарына кыз жүрөк оорусунан каза болгонун айтып берди анын айтымында аталган ооруканада жалаң жаштар иштейт алар өтө сезимтал болгондуктан ар бир бейтап үчүн жүрөк оорутуп оор кабыл алышууда кыздын каза болушу да жүрөгүнө өтө жакын кабыл алуудан болгон Бұл кейиштүү оқуя кечээ 13 үчүнчү июлда бишкектин борборунда жайгашкан мейманкана обсервациялардын бірінде болгон қаза болуп қалған қыз болғаны 20 жашта екен. Обсервациядағылар тез жардам чақырышты. медиктер өмүрүн сақтап қалуға жан үрөп жатышты тилекке каршы жаш қыз қаза болуп қалды. Менің айтқым келгені ал жақта жалаң жаштар иштейт екен. жаштыгы көп нерсени жүрегіні жақын қауыл алышат окшойт Себебі жаш қызды жүрөгүнөн қармап қаза болды дешти дейт фабула чекит сайты сингапурда жогорку бийликте олтургандар бир айлыкты дарыгерлерге беришет сингапурда бийликтегилер бир айлык айлыгын өмүр сакчыларына берүүнү тура көрүштү бул туралуу рен тв жазып чыкты мындай демилгени президент премьер министр жана башка өкмөт мүчөлөрү колдоого алышты бул демилгеден түшкөн акча учурда бейтаптарды ажалдан талашкан дарыгерлерге кошумча сыйлык акча катары берилмекчи вице премьер хенс ви кит вируска каршы туруп тынымсыз күрөшүп жаткандардын баарына сыйлык катары берилет деп массалык маалымат каражаттарына жооп берген анын айтуусунда бийликтин жогорку бутактарында отурган мамлекеттик кызматкерлердин баары бир айлыктарын алышпайт сингапурда чоң суммадагы айлыктуу саясатчы премьер министр болуп саналат анын бир айлыгы жүз жыйырма беш миң долларды түзөт деп жазат компромисс чекит кg сайты азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот ал үчүн ютубта фейсбукта жана инстаграм баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар кытайдын жашоочусу лифти колдонгону үчүн жетимиштен ашуун адамга коронавирус жуктурган бул туурасында дайли стар басылмасы жазды алар маалыматты оорулардын алдын алуу жана көзөмөлдөө боюнча америкалык борбордон алган окуя кытайдын хэйлунцян провинциясында болгон эпидемия басаңдап калды деген маалда адистер ооруну капыстан эле кайрадан чыгып кеткенин изилдей баштаган инфекцияны ким таратканын табуу милдети турган 2 апрелде коронавирустан улам инсультка кабылган кишинин ооруканага алып келишкен ал тесттин жыйынтыгын күтүп олтурган палатадагы 20 кишиге ага чейин 3 баласына жуктурган Алардагы 28 кишинин ооруп калышына себепкер болушкан булардын арасында медициналык жайдын беш кызматкери да кошулуп калган ал арада ооруканага дал ошондой диагноз менен дагы бир эркек кишини алып келишкен дарыгерлер ким менен байланышта болгондугун тактап аларды текшере келгенде баарынан ковид чыккан мындан сырткары ооруп калган кишилердин кошуна экени анык болгон адистер көп кабаттуу үйдүн жашоочуларынан кайсыл жерде ооругандар жашаарын сурап чыгууну чечкен көп өтпөй алардын арасында жакында эле акшдан келген аял жашаар аныкталган андан сұрай келгенде covid 19 тогуздун ешқандай симптомдары болған емес, ал инфекцияны алып жүрген адам болып қалғандығынан шек санағанда емес. Абирок текшергенде анализ вирустың бар екендігін тастықтаған. адистер ооруп қалған ар кешінің қайда барғанын, қайда тұрғанын қылда тезілде баштаған, ақырында ақышыдан келген аялдың 71 бир коронавирус менен қанаға жөнөткөнү белгілі болгон анткени менен ал бірдағы дагы жолыққанда жолуккан емес. баарын иликтеп тактап чыккан эпидемиологдор вирус үйдө орнотулган лифтке түшкөндө жашоочуларга жуккан деген бүтүмгө келген дейт супер чекит кйжи порталы дарыгерлер өлдү деген ымыркайды көмөөрдө ыйлап жиберди индиянын раджастан штатында медиктер кокустан улам чарчап калды деген ымыркай көмөөрдө ыйлап жиберди бул тууралуу таймс оф индия басылмасына таянып риа новости кабарлады ага ылайык төрөт кабыл алган мед айым ымыркайды чарчап калды деп бетин желим баштык менен жаап энесине көмүүгө берген медиктер күнөөсүн моюндарына алышкан эмес туугандары аны жерге берүүгө даярданып баштаганда наристенин ыйлаган үнү угулган атасы дароо тез жардам кызматын чакырган бирок дарыгерлер бир жарым сааттан кийин келишкен ага чейин ымыркайдын абалы оорлоп каза болуп калган деп айтылат маалыматта бөбөктүн туугандары көңүл кош мамиле үчүн оорукана кызматкерлерин күнөөлөсө медиктер айыпты моюндаган эмес алар наристенин каза болгонун тастыктаган документ бере электе ата энеси алып кетип калганын айтышкан деп жазат спутник чекит кж сайты дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башчысы көп өлкө вирус менен күрөшүүдө туура эмес жолду тандады бүгүнкү күндө бир катар аймакта covid 19 қайрадан кайрадан катталып мурдагы карантиндик чаралар кайталанып киргизилип жатат дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башчысы Тедрас Атханым гебреесус коронавирус пандемиясына каршы күрөшүүдө көптөгөн өлкөлөр туура эмес жолду тандап алышканын билдирди бул тууралуу евроньюс жазды дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башчысы жақын аралыкта дүйнө кадимки турмушуна кайтып келе албай тургандыгын айткан эгерде улуттук өкметтер жарандарға инфекциянын санын азайту жана адамдардың өмірін сақтап қалу боюнча стратегияны так түшүндүрүп бере албаса ошондой эле калк оорунун алдын алуунун негизги эрежелерин қолды жууп маска тагууну сактабаса анда бізде пандемиянын бир гана сценарийі бар қырдал курчуйт деген гебрейесус көп өлкөдө жана региондордо covid 19 қайрадан қатталып мұрдағы карантиндік карантиндик чаралар қайталанып киргизилип жатат бирок дүйнөлүк саламаттық сақты уюмунун башчысы бардыгы эле кезектегі обочолонууга даяр эмес Деген, белгілеген деп жазат спутник чекит kg сайты Әлемі эми каналдың қаварчысы кабарчысы тарабынан даярдалган басын асмандатып сатқандар душманга құрал жарақ бергени менен бар аталышындағы материал facebook баракчабызга жүктеліп талқу алынды алдыда аталған материалды көріп аға қарата жазылған пикирлер менен тааныштырабыз канча үч жүз бар элдин дарыканалардын алдында узун кезекке турган видеосу социалдык тармактарда кызуу талкуу жаратууда буга чейин республикалык ыкчам штабтын жыйынынын соңунда кубатбек боронов башка мамлекеттерден алынып келинип жаткан дары дармек менен медициналык аппараттарды бажылык тариздөө иштерин тездетүүнү тапшырган өлкөнүн аймактарында медициналык каражаттар менен дары дармектин таңкыстыгы күч болгондуктан тез арада алардын запасын даярдоону күчөтүү зарылдыгы билдирилген деген менен өкмөттүн иш аракеттери кагаз қалып жатқанына коомчулук наразы болууда ә, дарылар келди деген менен біз ә, аптекаларды кыдырып таппай атабызда дарылар ош ә, базарда ортомчулар сатып атат қарапқа коробка кылып алысып. алышып ал ортомчуларга ким арқылы жетип отыды. Hmm. кимдер саттырып атат ошол ош базарындағы ортомчуларга мисалы ушундай учурда ел бул жақтан бүк Біздің жанагы ә, фарм компаниялар булар акция жасымен менен аларда экономикалық қылмыштарға қаршы күреш бойынша мамлекеттік қызмат дары дармектерди медициналық қаражаттарды дүңүнөн сатып алып қайра қымбат бада сатып жатқандар қармалғанын малымдады. финансы полициясы ұқча иш алқағында шағардың шаардын бир нече жеринде клексан дарысын 8 миң сомдон 14 төрт сатып жатқан фактыларды анықтаған, деген менен илдетти алғандарға менен керек болып жатқан, дары, -дары, -дары алып басын асмандатып салууда Ө, аларға мен айтат элем аларга эми мындай алар үшін эң негізгі баалуулук бул акча эле қалып калыптыр да акча эле ал адамдардын саламаттыгы эл журттун амандыгы мамлекеттин бүтүндүгү деген аларды ойлондурбайт окшойт да бизде билесиздер элдин отуз пайыз кырк пайызы жақыр жашаған жашаган элдер да эми алар ошол дарыны сатып ала атабы нан нан сатып алып жей албай аткан үй бүлөлөр ошончо даарыны кантип сатып алат фин полиция дары дармектерди қымбат бағада сатқандарға чара көріліп жатқанын байма айтып келет коронавирус күчөп тұрған кезде кыргызстанда дары дармектин баасы көтеріліп, айрымдары табылбай жатат мындай кырдаалда саламаттығын саламаттыгын ой бейтаптардын өлүмүнөн акча жасағандардың иши адамдық сапатка жатпайт жатпайды. Бұл өз элине құрал жарақ барабар дешет алымдары. Ә, алып бар, жерден өз баасына алып берген учурлар болсо бул жакшы болмок булардын күнөөсү кандай болот шариятта элиңе эгерде душман басып келе жатқан болсо чыккынчылык қылып оқ дарыларды құрал жарақтарды алып барып душманга саткан барабар болот да мына кыра бергіле депчи ошону үчүн бүгүнкү күндө элдин көз жашынан муңунан зарынан ақша тапқандар, аллага касам ичип айтам ақыретке алып кете албайт Бұлардың пайдасынан зыяны көп болот дары дармектердин жогорулап кетпешине эң жөнөкөй эрежелерди колдонуп коомчулук дагы көмөктөшсө дешет анткени ыктыярчылар топтогон акчаны үчүнчү күчтөр алып сатарлар пайдаланып кетип жатат бул жерде үч түрдүү болуп жатат бияктан кайрымдуу адамдар миңдеген акчасын карапайым элге берип атат эл ошондой кымбат саткан адамдарга берип коюп атат да кечэ мына муфтияттын төгөрөгүндө бир аптекадан бир спиртти отуз беш сомго алдым түгөнүп калгандан кийин ушу гагарин көчөсүнөн 70 сомго алдым да Бұл эле бул деген сөз 100 пайыз деген сөз да ошон үчүн мен айтайын дегеним аптекадан дары алсаңыздар чек талап кылыңыздар чекти эгерде айырма чоң боло турган болсо тартып туруп whatsappка чыгарып қойсаңыздар, антимонополия деген орган бар алар бар, өздөрү териштирип алат көпчүлүк адамдар канды суюлтуучу антикоагулянттарга, антибиотиктерге жана вируска каршы дарыларга муктаж болууда өкмөт тийиштүү чаралар көрүлүүдө де деген менен азырынча шаардагы дарыканаларда узун кезектин аягы тыйылбай дары дармекке муктаждык күч бойдон калууда айжигит матраимов калыс бактыбеков жетинчи канал бишкек душманды алыстан издебе дегендей өзүбүзгө өзүбүз өзіміз кылып жатабыз башка мамлекеттерде болуп баары орду менен иштесе азыр мындай катаал мезгилге туш болмок эмеспиз аптеканын баары кимдики ошолордон башташ керек эл ооруп атса ортодон бизнес жасашат экен да булар аптеканын лицензиясын алып аптеканы жаап салгыла ошондо тартип болот го бийлик боштук кылып жатат бүгүн сіздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттағы кабарларым ушулар болду айтмакчы жетинчи каналдын ютубтагы фейсбуктагы жана Instagram-дағы баракчаларына да қатталуын унутпаңыздар Ескерте кетсем көрсөтүүбүздөгү кеткен малыматтар жетінші каналдың көз білдірбейді. Қайрадан, интернет челесіндегі жаңы маалыматтар менен аман болыңыздар.